Президент Садыр Жапаров баштаган Кыргызстандын делегациясы иш сапары менен Москва шаарына барып кондо. Бул өлкө башчынын чет элге болгон алгачкы иш сапары. Внуково аба майданы аяздуу аба ырайы менен тосуп алды. Бир аз мурда салынган кызыл килемге кыламык кар жаап койгонун байкасак болот. Президент Жапаров алгач эле Россия лидери Владимир Путин менен жолугушту. Анда өлкөлөр аралык союздаштык мамилелерди, стратегиялык өнөктөштүктү өнүктүрүү, чыңдоо жана ар тараптуу кеңейтүү тууралуу сөз болду. Владимир Путин пандемиядан улам жаралган кыйынчылыктарга карабай жолугушуу мүмкүн болгонун кубануу менен белгиледи. Уверен, что это пойдет на пользу развития наших двусторонних отношений. Мы оказывали помощь Кыргызстану и в борьбе с эпидемией. Кстати говоря, я хотел бы тоже выразить удовлетворение тем, что вам удается сделать на этом направлении, сдерживать развитие пандемии, уменьшить количество случаев новых заражений. Известно также о пожеланиях наших кыргызских друзей предпринять дополнительные меры для совместной работы по этому направлению. Сделаем все, что возможно, будем и дальше вас поддерживать. Вы знаете о тех мерах, которые были приняты до этого. Садыр Жапаров өз кезегинде пандемия маалында көрсөткөн колдоо үчүн өнөктөш өлкөнүн башчысына ыраазычылык билдирди. Ошондой эле былтыркы күздөгү саясий каатчылык маалындагы колдоо үчүн рахмат айтты. Шериктеш мамлекеттин көмөгү эки тараптуу алаканын деңгээлин айгинелеп турарын белгиледи. Мы намерены продолжить сотрудничество с Евразес, СНГ, ОДКБ и ШОС. Это является приоритетом внешнеполитического и экономического курса нашей страны. Мы особо признательны за поддержку в сложное время, связанную с пандемией. Также хочу отметить, что высокая эффективность и безопасность российской вакцины по коронавирусу признаются со стороны мирового сообщества. Надеюсь, мы также в ближайшее время запустим кампанию по вакцинации населения. Кыргызстан жана Россия ортосундагы кызматташтык стратегиялык өнөктөштүк деңгээлинде жүргүзүлүп келет. Эки мамлекет дипломатиялык байланыштардын бардык багыттарында алака түзгөн. Кызматташуунун 30 жылга жакын аралыгында соода-экономикалык, маданий-гуманитардык, аскердик-техникалык багыттарда ынак достук орноду. Тышкы соода жүгүртүүбүздө Россия негизгиделген экинин бири. Орус лидеринин Кыргызстанга болгон буга чейинки сапарында эки мамлекет ортосундагы соода жүгүртүүнүн көлөмүн 2 миллиард долларга жеткирүү максаты коюлган. Былтыр башталган пандемия мерчемделген айрым иш-чараларды үзгүлтүккө учуратты. Тараптар үстүбүздөгү жылда белгиленген максатка жетүүнү пландап жатышат. 6 миллиардтан ашык долларга эмеги проект түшкөн. То есть эмеги проект эмес, протокол намерения деп коебуз. Бул кайсыларды өнүктүрсөк болот деп бар макул болушуп. Анын ичинде эң жакшы жери мындай да, жана бизде экологиялык таза тамак аш мүмкүнчүлүк бар да. Ошол негизинде алар бизге акчаны берели деп атат. Ушенге совместный ишканаларда ар бир айылда, ар бир жерлерде түшүп туруп, продукция алып ошолдор эмеге Сибирь жактагы заводдорго, фабрикаларга, кичинекей шаарларга биз бүтүрүн талып, точ ичине мындай эме жүргүзүшүбүз керек да. Түздөн-түз байланышкан чарба-чарбасы менен, завод менен, район менен. Стратегиялык өнөктөштөр эки тараптуу гана байланыш түзбөстөн бир катар эл аралык уюмдардын алкагында да кызматташып келет. Алар көз карандысыз мамлекеттердин шериктештиги, Шанхай кызматташтык уюму, жамааттык коопсуздук келишими уюму жана Евразиялык экономикалык биримдик. Россия тарых сыноосунан өткөн ишенимдүү дос, стратегиялык өнөктөш өлкө. Дегенде бизге бул ушул Россия менен баягы бир гана экономикалык же саясий мамиле эмес, биякта биздин тарыхый да байланыштарыбыз бар да. Ошондуктан биздин баягы уже биз ымалашып, чуурулушуп, аябай тыкыз байланышып калганбыз да. Ошондуктан таасири күчтүү да. Бул тил маселеси да биякта турат. Биякта ошол орус өкүлдөрүнүн биякта баягы Кыргызстанда жашашы дагы. Айрыкча өткөн жылдагы пандемия маалында өнөктөштүктүн мааниси билинди. Калк саламаттыгы кыйындаганда шериктештер четте карап турбай, эки курдай дарыгерлердин атайын тобу келип, өлкө аймактарындагы кыргызстандыктарга кызыл тилкеде көмөк көрсөтүштү. Бир жолкусунда атайын учак менен дары-дармек жана медициналык жабдыктар келди. Эскерте кетсек, президент иш сапарынын жүрүшүндө Россиянын ишкерлер чөйрөсү менен баарлашып, чет элдик бизнес өкүлдөрү үчүн бизде түзүлгөн шарт жана жеңилдиктер, инвесторлорду кызыктыруучу долбоорлор тууралуу маалымат берет. Аны менен бирге ал жакта жашап, иштеп, окуп жаткан мекендештер менен жолугушуу өткөрөт. Амантур Шергазиев, Эсен Турабыкеев, Ала Тоо 24.